Салам алейкум, достор! Кутмандуу кушок күнүңүздөр менен! Маанай ден соолуктарыңыздар, иштериңиздер жакшыбы? Майрамыңыздар менен! Сиздерге бир жакшы жаңылык бар. Мага көбү жазат, WhatsAppтан аябай көп адамдар жазат. Көбү көбүнчө аренда жөнүндө сурашат, аренда канчадан болуп атат депчи. Ошол тууралуу сиздерге бир жакшы жаңылыгым бар. 2,000 years later. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, коллегалар, туугандар! Мына могу үч машина, мындан тышкары дагы машиналар берилип атат арендага. Азыр акция жүрүп атыптыр бул таксопарктачы. Бул машиналар негизи 1800дөн берилчү, 2 жума 1600дөн берилет. Ошон үчүн шашылып калгыла, машинаны алып, арендага алып. Машиналар чектелген. Өзүңөр көрүп аткандай, баардыгы тең 2021-жылкы, пробеги 30 000, 40 000, мындай жаңы машиналар. Баардыгы тең мындай идеальный да состояниясы. 1600дөн болот. Таксопарктын комиссиясы 3% болот, 7-0. Жакшы, эч кандай мындай депозит, бир ай депозит төлөйсүң, үстүнө 200 сомдон, 200 рубльдан кошуп төлөп, анан кийин андай деген жок. Сразу эле келип туруп алып, айдап кетесиңер. Ошондуктан шашылгыла, достор. Азыр бул паркта мындан тышкары дагы эски машиналар бар, 2018-жылкы машиналар, 2019-жылкы машиналар. Алар арзаныраак болот бир аз. Дагы комфорт, комфорт плюстагы машиналар бар: Октавия, Камри, Оптима. Экрандагы номерлерге чалып, байланышып, сүйлөшсөңөр болот. Бул акция чектелүү, машиналар акцияга. Ошон үчүн шашылып калыңыздар, шашылып, батыраак чалып, экрандагы номерлерге чалып, келип, машинаны көрүп алып кетиңиздер. Ойлоп атам, жакшы таксопарк, силер ойлогондой эле болот болуш керек. Эгерде таксопарк жактан кандайдыр бир кемчиликтер болсо, кандайдыр бир минустар болсо, комментарийге жазгыла же мага, менин WhatsApp'ыма кайрылсаңар болот. Азыр бир паркка келген болчумун. Бул паркта акция жүрүп атыптыр. Негизи 2021-жылкы Рио, Пололор 1800дөн берилчү, акция болуп атат, 2 жума 1600дөн берет экен. Ошон үчүн шашылып келип калыңыздар, айдап көрүңүздөр машинаны. Жакшы, надежный парк. Мен бул парк менен көптөн бери иштешем, өзүнүн репутациясы жакшы. Азыр силерге ушул машиналарды көргөзөйүн. 2021-жылкы, мына могу мен отурган 2021-жылкы Kia Rio. Көрүп атасыңар, мына өзүңөр, жакшы состоянияда. Негизи клиенттер да карайт машинанын состояниясыначы, отурганда таза болсо, ичи таза болсо, тышы таза болсо, жылы жаңы болсо, ошого да карайт клиенттер. Ошого да карап баа коюшат, өзүнүн немесин, оценкасынчы. Анан өзүңөр көрүп атасыңар, мына 30 000 пробегтеги 2021-жылкы Рио. Салону мына жакшынакай, таптаза ичи. Пока акция болуп, ушундай возможность болгондо алып, айдап көргүлө, таксовать этип көргүлө. Так, ушундай машина. Бул көрүп атасыңар, баардыгы ровно, жакшы иштейт, баардыгы жаңы, таза, жакшы машиналар. Мына мондай немеси менен, книжкасы менен кошо страховкасы турат бул жакта. Таксопарктын негизи Авитодо көп эле жазылып жүрөт, таксопарктын комиссиясы 5%, 6% болуп кетет, машинанын өзү арзан болгону мененчи. Анан кийин күнүнө ошо комиссиясына эле 600, 700 берип карай келсең, өзү машина өзү арзан болгону менен, 1200, 1300 болгону менен, зато таксопарктын комиссиясы менен ошо 2000ге барып калат да, комфорт, комфорт плюстун баасына барып калат. Ошон үчүн андай нерселерге алданбай, ушул номерлерге чалып, байланышып, айдап иштегиле, арендага алгыла. Дагы экинчи машинаны көргөзөйүн. Экинчи машина мына Поло, тоже 2021-жылкы, жакшы состояниядагы, эч кандай мындай чийик мийиктери жок, жакшы машина. Бул дагы акция болуп атат, буга дагы 1600дөн айдайсыңар. Бул кичине кирирээк экен салону, бирок мына машинаны көрүп атасыңар, баардыгы. Иштейт нормально, салону таптаза, мындай жакшы, мындай приятный, таза машинанын ичинде иштесең жакшы да өзүңөчү. Чалгыла ушул экрандагы номерлергечи, чалып айтсаңар болот, менден чалып атат, менден чалып атабыз деп. Ошо чалып байланышып, машиналарды алып, арендага айдагыла. Бунун блютусу бар, блютус менен музыканы коюп айдап жүрө бересиңер. Баардыгы мына полностью электропакет. Ушундай жакшы состояниядагы машина да, кыскасы. Парк жактан мындай минус кетсе, условияны бузуп, берген убадасын аткарбай, ошондой кемчиликтер кетсе, мага байланышсаңар болот, жардам берем колуман келишинче. Спорлор болуп, мындай ситуациялар болсочу, ошондуктан уверенно, смело ала берсеңиздер болот.